Стресс жана депрессия 21-кылымдын эң орчундуу маселелеринин бири болуп калды. Тынчсызданган, стресске түшкөн адамдар өтө көбөйүп атат бүгүн. Билесизби, стресс бул коркунучтуу нерсе эмес, а бул болгону мени сизди коргоп калышка аракет кылышы. Бирок баардык коркуулар жакшы деген эмес. Болгону бир токтоп, менде баары жакшы деп кой, жүрүп кете бер, жолуңду улай бер, өзүңдү өзүң себепсиз кыйнаба. Көп адамдардын оюну ачып туруп, мээсин ачып туруп, могу партанын үстүнө, дасторконго кое турган болсок, себепсиз эле нерселерге стресс болот, себепсиз нерселерге ойлонот, себепсиз нерселерге тынчсызданат. Мурда 90дон ылдый аксакалдарда карасаңыз, эски адамдарда тынчтык бар эле, бирок байлыгы жок эле. 2000ден жогору адамдарды карасаңыз, көбүндө байлык келди, бирок тынчсыздануу оорусун берип койду да. Тынчсыздануу адамдарда бүгүн өтө көп. Тынч болуңуз, өзүңүздү кармаңыз, коркуу сизди башкарбасын дейм да.